Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 27 февраль 2025 жыл. Мен сиздерге Мады тарапта жайгашкан Манас айылынын аяк тарабынан сатыла турган 5 соток тегиз жер участок тууралуу маалымат бермекчимин. Кызыл китеби бар, жери дагы тегиз. Анан ушундай Ош Алай трассасына деле жакын экен. Келүү жолун түшүндүрөйүн. Шаар тараптан келген болсоңуздар, Мадынын центрине жетпеген жерде оң тарапта жайгашкан Манас айылын баардыгыңыздар эле билесиздер. Манас айылына кирип, түз жүрүп бара бересиздер. Жолдор асфальт. Жаңы түшкөн мектеби бар. Ошол мектептин алдына барсаңыздар, мен сиздерге маалымат берем. Ашып кетсе, туугандар, 800 метр гана киресиздер. Машина турат, көрүп атасыздарбы? Ушул жерге келесиздер. Анан мына каналдын берки бетине өтсөңүздөр эле, мына ушул бүткөн эки кабаттуу серый үйдү көрөсүздөр. Ушул үйдүн эле арт тарабында сатылуучу жер участогубуз жайгашкан. Кааласаңыздар, Торгой Булак тараптан деле келсеңиздер болот, ал жактан деле жолу бар экен, туугандар. Анан могул жер, кудай буюрса, жазында жол болот экен. Ушул жол менен эле сразу жанагы Ош Алай трассасына чыгып барсаңыздар болот, Манас айылынын кире беришине. Кааласаңыздар, могул жакта деле жол турат. Азыр бир ушул жактан кирдик, жакшы эле жол экен. Анан, туугандар, мына мен жанагы айткан мектеп, жаңы мектепке балдарыңыздар пешком эле барып келе берет экен. А садик болсо бир аз өйдө тарапта экен. Негизи садиги деле бар. Негизи жайгашкан жери жакшы, тынч, абасы таза, сонун жерлердин бири экен. Анан мына, туугандар, бир айландырып көргөзүп коеюн. Мына ушундай сонун жерде экен. Анан мына жогору тарапка чыгып бара турган болсоңуздар, ал жакта дагы, мына караңыздар, үйлөрдүн саны өтө көп. Ал жака жетпейсиздер. Ушундай. Так, маалымат берип баштайын, туугандар. Сатылуучу жер участогубуз ушул 5 соток, узун турасы 20га 25, кызыл китеби бар, документи так, баардыгы жакшы. Баасы жана ээсинин номери болсо ушул видеонун экранында жазылган. Ээсине акча керек экен, ошол эле себептен сатып атам деп мага маалымат берди. Анан жакшылап угуп туруңуздар, бул жерде свет бар, туугандар, көрдүңүздөр э. Анан таза суу дагы бар экен, таза суу келген деп ээси мага маалымат берди. Мына үйлөрдүн саны дагы көп. Анан жанагы Ош Алай трассасына деле жакын, 1 километр кирип барасыздар. Жүрүңүздөр, жер участокду жакшылап көргөзүп берейин мен сиздерге. Мына границалар ушул жерден башталат, туугандар. Бул жагы 25 метр узуну. Ушул жерден баштап мына ылдый тарапта дагы бир казык турат, могул жерде, көрүп атасыздарбы? Ошол жерге чейин 20 метр, 20га 25. Анан могул жакта узун турасы 10го 12 болгон фундаменти дагы бар, караңыздар. Кааласаңыздар, полторашка, кааласаңыздар, эки кабаттуу үй салып алсаңыздар болот. Мына ушундай кызыл китеби бар. Анан могул жакта топурактарды көрүп атасыздар, мына жакта дагы топурактар турат. Баардыгы сиздерге, кудай буюрса, калтырылат, туугандар. Лайктан басып, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга деле ушул сатылуучу жер участоктун видеосун жиберип койсоңуздар болот, ссылкасын, кирип көрүп коюшат. Негизи эле жер алган адам азыр утулбайт, туугандар. Жердин баасы жылдан жылга кымбаттап аткан учуру. Мына жери негизинен тегиз, кызыл китеби бар, көрдүңүздөр э. Таза суу келген, анан мына свет дагы бар. Кошуналарыңыздарды дагы көргөзүп коеюн. Мына үйлөрдүн саны көп. Анан чоң Ош Алай трассасына деле ашып кетсе 1 километр чыгат деди. Мектеп деле жакын, азыр кетип атып көргөзүп берип коем. Мектепке балдарыңыздар пешком эле барып келсе болот. Ушундай. Мына бул биринчи бөлмөсү болуп атат, көрүп атасыздар э. Так, мына ылдый тарапка түшүп келе турган болсоңуздар, бул жакта мындай экинчи бөлмөсү, анан ал жакта үчүнчү бөлмөсү. Ушундай. Кааласаңыздар, полторашка, кааласаңыздар, эки кабаттуу үй сала бересиздер. Мына казыктары кагылган, чек аралары такталган, документ боюнча маселе жаралбайт, сразу өткөрүп берем деп атат. Анан бул жагынан мына ажаткананын деле местосы бар, казып даярдап коюптур. Бул жак уже кошунаңыздар болуп калат. Так, дагы кандай маалымат берейин, туугандар, айтыңыздар. Сразу плита деле басып койсо болот деп атат ээси. Таанышы бар экен, арзаныраак сүйлөшүп берем деди. Кааласаңыздар, плита, кааласаңыздар, монолит кылып туруп үйдү сала бересиздер. Эми, туугандар, баарыңыздарды кызыктырган баасын айтайын. Канча дей турган болсоңуздар, 1,5 миллион сом, анан кеми бар. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган, өзүнө чаласыздар. Баарыңыздарга ийгилик. Ушундай сатылуучу жер участокту колдон чыгарбаңыздар. Мен көрсөткөн даректер боюнча жүрүп келесиздер. Кааласаңыздар, бул жер Торгой Булакка карайт экен, Торгой Булак тараптан деле келсеңиздер болот, эки жолу бар, туугандар. Ушундай.